Премьер-министр Мухаммед Халы Абылгазиев жол кыймылынын эрежесин бузуулар үчүн айыппулдарды тууралоо маселесин изилдеп чыгуу боюнча жумушчу топ түзүүнү тапшырды. Өкмөт башчы тиешелүү органдарга тапшырманы коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу маселеси боюнча өткөргөн кеңешмеде берди. Маалым болгондой, бузуулар үчүн жарандарга 1000 сомдон 5000 сомго чейин жоопкерчилик каралган. Бул сумма коомдо түрдүү пикир жаратып, ал тургай жогорку кеңештин депутаттары айыппулдардын көлөмү элдин социалдык абалын эске албай туруп белгиленип калган деп айтып чыгышкан. Коомчулуктун пикирин эске алып, ошондой эле эл өкүлдөрүнүн демилгесин көңүлгө алган жумушчу топтун ишине Айза Камчыбекова токтолот. Уна менен бейбаштык кылуу, уруксат берилген ылдамдыктан жогорулатуу, уна каражатын мас абалында айдоо жана башка бир катар бузуулар боюнча гана бир кыйла катуу жоопкерчилик чаралары белгиленген. Буга чейин белгилүү болгондой, 2019 жылдын 1 январдан тартып айдоочулук күбөлүктү алып коюу тажрыйбасы жоюлуп, өзгөрүүлөр киргизилген. Ага ылайык бузуулар үчүн айыппулдардын токтому кабыл алынгандан баштап 15 календарлык күн ичинде төлөнгөн шартта айыппулдардын өлчөмү 50% кыскарат. Коомчулуктун пикирин эске алып, ошондой эле жогорку кеңештин депутаттарынын демилгесин көңүлгө алуу менен премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев жумушчу топко учурдагы айыппулдардын өлчөмүнүн негиздүүлүгүн жана натыйжалуулугун карап чыгууну тапшырды. Анын пикиринде өлкө аймагында долбоордун кийинки баскычтарын ишке киргизүүнүн алдында долбоорду борбор шаарда ишке ашыруунун жыйынтыктарын тыгырталдоо жүргүзүү жана келечекте бардык реалдуулуктарды эске алуу менен сапаттуу иште камсыздоо зарыл. Биз бул көйгөйдү бүт тараптан алып карашыбыз керек. Себеби бул бир тарапка же бир жол менен гана чечилип калчу нерсе эмес. Өзүңүздөр деле байкап жатсаңыздар керек. Биз долбоор ишке берилгенден берки абалга өзгөрүүлөргө сар эсеп салып жыйынтык чыгарышыбыз абзел. Камералар орнотулган жерлерде кырсыктар аз болуп айдоочулардын тартипке келип жатканын көрүп жатабыз. Эми бул акча айып маселеси дагы жакшы жакка чечилет деп ойлойм. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында 4 марттан тарта аппараттык программалык комплекстер ишке кирип, 12 марттан баштап мониторинг борбору жол эрежесин бузган айдоочуларга айыппул төлөө үчүн каттарды жөнөтө баштаган. Айдоочулардын нааразычылык алып келип жаткан стоп тилкесин кесүү сындуу кандайдыр бир эрежелер башкармалык тарабынан анализ жүргүзүлүп, ал коомчулуктун коопсуздугуна терс таасирин тийгизбесе, кайра кароо боюнча сунуш берилет, дейт жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башка башкармалыгынын жетекчисинин орун басары. Коомчулуктун бүт бардыгы мына азыркы күндө негизинен уже айыппулга өзгөчө көңүл бөлүп атканы бул ошо аппараттык программалык комплекстер жанагы 8 нарушение деп атпайбыз, ошо нарушениелер менен тиешелүү баягы чара көрүү боюнча жөнөтүлгөндө чыгып атат. Негизинен ошол коопсуз шаар долбоорунун баягы биз да билебиз негизги максаты бул баягы айып пул чогултуу же болбосо бюджетти толтуруу эмес, жолдогу кырсыктарды азайтуу, адамдын өлүмүн жана ден соолугуна болгон баягы зыянды азайтуу болчу. Учурда коопсуз шаар долбоорунун 1-этабы толук ишке берилип өз ишин алып барууда. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө коопсуз шаар долбоорунун алкагында жол кыймылынын эрежесин бузгандарга карата 108137 токтом түзүлүп, анын 44.5% төлөндү. Жол кыймылынын эрежесин бузуудагы ар кандай түрлөр үчүн учурда айдоочулар 1000 сомдон 5500 сомго чейин айыппул төлөйт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы белгилегендей, өзгөчө бузуулар ылдамдыкты чектен ашыра айдагандар болуп жатат. Ал эми мас абалында транспорт айдаган айдоочуларга катуураак жаза белгиленген. Белгилүү болгондой, алар 17500 сом айыпка жыгылат. Бардык Бишкек шаары боюнча, Чүй облусу боюнча бардыгы болуп 110 аппараттык программа комплекстер орнотулуп, анын ичинен 20-сы передвижной жанакы ылдамдыкты өлчөөчү аппараттык программа комплекстер бүгүнкү күндө штаттык режимде иштеп жатат. Бардыгы болуп жалпы жонунан 111 000 ашуун ошо жол эрежеси катталса, анын ичинен 49 000 баягы унаалардын ээси тарабынан айыппулдар төлөнүп, бүгүнкү күндө 71 286 900 сом айыппул бүгүнкү күндө мамлекеттик казынага түшүрүлдү. Ал эми эксперт Дүйшөналы Токтокунов коопсуз шаар долбоору күчүнө киргенден бери Бишкек шаары жана жалпы Чүй облусунда жол эрежесин бузуулар азайып, ал оң көрсөткүч бере баштады дейт. Себеби чындыгында бактылуу каттар келип түшө баштагандан кийин Бишкек шаарында жол менен байланышкан кырсыктын саны 68% азайган. Ал эми Чүй облусу боюнча көрсөткүч 38% берет. Ай бирок айдоочуларга эреже бузбагандай мүмкүнчүлүктөр түзүлсө, нааразычылык чыкпайт болчу деген пикирин да эксперт четке какпайт. Ал айып пулдардын санын азайтуу керектигин билдирип, бирок эреже бузган айдоочу мыйзам чегинде жоопко тартылсын деп кошумчалайт. Эгерде ошондой шарт түзүлө турган болсо, айдоочуларга эгерде нарушение кылып, эгерде жол эрежесин буза тургандар болсо, бул айып төлөш керек. Жол эрежесин биз бузбагандай айдашыбыз керек. Бирок ошого карап, ошого карата ошол жол эрежеси бузулбагандай шарттар түзүлүш керек. Бул жерде кээ бир көчөлөрдө ошо айдоочуларды ошону бузганга унуждать эте турган шарттар бар.
ошолорду оңдош керек. Ал эми айдоочулардын айтымында маселе жаратып жаткан бул айыппул маселесин кайра карап чыкпаса, эл кыйналып жаткандыгын билдиришсе, кээ бирлери айыппул өзгөрүүсүз калыш керектигин билдиришет. Себеби айыппулдун көлөмү төмөндөсө, айдоочулар кайрадан жол эрежесин сактабай, жолдордо башаламандык башталат дешет. Оорураак болуп атат акча төлөгөндөн, акча жагынан кичине кыйынчылыктар болуп атат албетте. Плохо то, что это несоразмерность с доходами населения. Это плохо. А это есть как бы минус. А то, что штрафы вообще существуют за разные нарушения, это хорошо. Это дисциплинирует автолюбителей, они не нарушают безопасности дорожного движения всех участников процесса. Ура, гайра карашкирик, штраф. Это любой пуске. Делать поза или гинеловатку. Зарплат кишники, штраф тараевый, чон. Бая нарушает это, эми аракет кыласың, нарушает этпейин деп, бирок ушунчалык пробка, ушунчалык машина көптүктөн кеберде придётся айла жоктон нарушает этесин. Люди в нашей стране не так много зарабатывают, чтобы платить такие штрафы. Но с другой стороны, благодаря большим штрафам это нарушается меньше, потому что, скажем так, боятся в конце концов нарушать, потому что платить надо за эти штрафы. Бул маселени кароодо жарандардын пикирин көңүл чорлоруна коюп, коопсуз шаар долбоорун жүзөгө ашырууда келип чыккан маселелерди өзгөчө дыкаттык менен кароо зарыл. Премьер-министрдин айтымында айыппулдардын көлөмүн өзгөртүү боюнча негиздүү жана сапаттуу сунуштамаларды иштеп чыгуу үчүн бул маселени терең жана ар тараптуу изилдеп чыгуу керек. Мухаммедкалый Абылгазиев дагы бир ирет баса көрсөткөндөй, жол инфратүзүмүн жакшы эместигине байланыштуу маселелер жана жол кыймылын уюштуруу көйгөйлөрү жарандардын кызыкчылыгына жана масштабтуу долбоордун кийинки баскычтарын ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн толук түрдө чечилүү тейиш. Учурда биринчи этап толук иштеп өз жыйынтыгын берүүдө. Эми алдыда долбоордун экинчи этабы ишке берилери күтүлүүдө. Ал өлкө аймагынын бардык бөлүгүн жабдуу болуп саналат. Маалымат кылайык, экинчи этапта 306 аппараттык программалык комплекс ишке берилет. Анын 40 данасы көчмө аппарат болсо, калганы эл көп жайланышкан аймактарда чекиттерди орнотулат. Айзам Шибекова, Кенжебек Максатулу, Пирамида.